Эфирде күн жүрүш маалымат программасы, аны менен мен Адина Досунбетова тааныштырам. Алгач берүүнүн негизги темалары. Акыркы суткада Кыргызстанда 42 кишиден тажылуу вирус табылды. Арасында 16 медицина кызматкери бар. Медицина кызматкерлери 16 учуру катталып, 9 Бишкек шаарынан, 4 Ош областынан, 2 Ош шаарынан, 1 Баткен областынан катталды. Орунун жайылышын оздуктоо аракети, өлкөдө өзгөчө кырдаал жана өзгөчө абал режимдерин узартуу сунушталды. Ошто 10,5 миңден ашуун үй бүлөгө азык-түлүк таратылды. Шаардык бийликтин иш аракеттери тууралуу бүгүнкү чыгарылышта. Соңку бир суткада Кыргызстанда тажылуу вирус дагы 42 адамга жукту, алардын 16-сы медицина кызматкерлери. Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдиргендей, 16 кызматкердин 9-у Бишкекте, 4-ү Ош облусунда, 2-ү Ош шаарында, 1-ү Баткенде. Ошентип илдет чыккан медицина кызматкерлеринин жалпы саны 79-га жетти. Кененирээк алдыдагы материал. Бүгүн Кыргызстанда COVID-19 илдетин жугузгандардын саны дагы 42-ге көбөйдү. Маалыматка ылайык, Бишкекте 10, Чүй облусунда 6, Ош облусунда 9, Ош шаарында 5, Жалал-Абад облусунда 2, Нарын облусунда 9, Баткен облусунда 1 адам илдетти жугузуп алган. Жалпы жону менен Кыргыз Республикасы боюнча 419 оору жугузуп алган оорулар катталды. Жалпысынан Жалал-Абад облусунда 91, Ош областында 128, Ош шаарынан 59, Чүй областынан 27, Бишкек шаарынан 69, Баткен областынан 5, Нарын областынан 34, Ысык Көл областынан 6 адам ушу COVID менен жугузуп алышты. Жугузуп алгандардын арасынан 224 аял кишилер, 195 эркектер. Азыр өткөн суткада жугузуп алгандардын ичинен 23 аял киши болуп, 19 эркек. Жашына бөлүп келе турган болсок, 15 жашка чейинкиси 39, 1 жашка толо электер 3, 16дан 19 жашка чейинкиси 12, 20дан 35 жашка чейин 105, 35 жаштан 55ке чейин 157, 55 жаштан өйдөрөгү 106 адам катталды. Акыркы суткада тажы вирусу дагы 16 медицина кызматкеринен табылды. Алардын 9-у Бишкекте, 4-ү Ош облусунда, 2-ү Ош шаарында, 1-ү Баткенде. Ушун менен илдет чыккан медицина кызматкерлеринин жалпы саны 79-га жетти. Алардын арасында дарыгерлер, медайымдар, инфекционисттер, лаборанттар, эпидемиологтор, ашканада иштегендер жана кир жууган жумушчулар бар. Медицина кызматкерлери ошол коронавирус менен жугузуп алган учурлары өсүп калгандыгы байкалып атат. Жалпы биздин калкты дагы ушул маселе кооптондуруп атса керек. Бирок айта кетиш керек, акыркы дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматы боюнча деген дүйнө жүзүндө 22 миңден ашык медицина кызматкерлери ушул коронавируска дуушар болуп турган кези. Кээ бир ал айта турган болсок, мына Италия мамлекетинде 15 миңден ашык медицина кызматкерлери дуушар болуп, бүгүнкү күндө ошо дарыланууга мажбур. Бизде болсо мына 79 болуп атат. Мунун деген жанакындай себептери дагы ар кандай болушу мүмкүн. Ооруп калган адамдарды тейлеп аткан учурларда же болбосо ошол жерде убакыт, көп убакыт ошол жерде болуп, жанакындай медициналык тейлөө учурунда жугузуп алышы мүмкүн, же болбосо жалпы элдин арасында баягы түшүндүрүү иштерин же башка контакт болуп атат ошолор менен иштеп аткан учурларда тыгыз жанакындай оорулар менен байланышта болуп калганда ошо жугузуп алып аткандары маалым. Бир сутканын ичинде 13 бейтап айыгып чыкты. Муну менен оорудан сакайгандардын жалпы саны 67 болду. Биздин стационарларда 347 адам жатат. Оор ахвал менен 11, реанимацияга кармалып турганы 6.
Орто, оршылықта 336 адам бүгін дарланотат. Найтып кеттім, 67-сі сақайып шығып кетті. Жалпы жоннан контакты олғандарды айта кетерлі. Жақынқы бірінші категорияда контактар 1359 адам көзімелді тұрады. Екінші категориядағы контакт болғандардан 5540 адам біздің көзімелді. Жалпы обсервацияда тұрватқан адамдарын саны 947 менен тұрады. Кыргызстанда тажылу вирусқа қабылғандардың жалпы саны 13 апрельге қарата 419-ға жетті. Басымдуу бөлігі Ош жана Жалал-Абад облыстарында. Ал эми COVID-19 инфекциясынан 5 киши каза болды. Мирлан Маматалиев, Қалыбек Абдумамутов, New TV. Медицина кызматкерин ишиндеги кыйынчылыктарды айтып чыккан үчүн кечирим суратуу туура эмес. Бул тууралуу ушул эле брифингте журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Эскерте кетсек, үй бүлөлүк дарыгер Бектур аттуу жаран твиттерде жетекчилиги берген сапатсыз бет каптын сүрөтүн жарыялаган. Көп өтпөй анын твиттер аккаунту өчүрүлүп, 12 апрелде анын жалган айтып койгом деген видео кайрылуусу тарады. Ушул тапта соц түйүндө Бектур өзүн жалган чыгып көрсөтүүгө аргасыз болду деген пикир басымдуулук кылууда. Дарыгер ажы тойго барып вирус жугузган деген маалыматты берген аткаминер жазасын алышы керек. Мындай пикирин жогорку кеңештин вице-спикери Аида Касымалиева билдирди. Бул маселе жогорку кеңеште да караларын өкмөткө жана республикалык штабка кат жибергенин кошумчалады. Касымалиева Ош шаарында тажылуу вирус чыккан дарыгерлердин абалы күндөн күнгө начарлап баратканын, көбү жасалма дем алдыруучу аппаратта жатканын айтты. Кан аралаш жөтөлүп жаткан дарыгерлер бар экен, сүйлөй албай калгандары да бар. Мени менен сүйлөшүп жатып да аба жетпей сүйлөй албай калып жатышты. Бизди акчасы да эч нерсеси кызыктырбайт. Тирүү калсак деп жатабыз, бизди атыбызды, абройубузду коргоп бергиле деп ойлашты. Бар эле өмүр бою иштеп келген дарыгерлер, деди Касымалиева. Эми ал дарыгерлер биринчи катарда туруп ооруну жуктуруп алганга күнөөлүү эмес. Тескерисинче биз ошол өкмөт кам көрө алган жок десек болот. Аларды мындай башка алгоритм менен иштетиш керек беле, жуктурбаш керек беле депчи. Эми азыр штабтан сурасам комиссия иштеп атат дейт, сөзсүз жоопкерчиликке тартылышы керек. Жакшы иштей албай атышат да, аябайчы ыкшоо болуп атышат. Себеби дегенде өзүн ордун сактайбы, эмнени ойлоп атышат мен түшүнгөн жокмун. Мен ойлойм, ким ошол маалыматты бергенди такташ керек. Такто оңой эле ажы тойго барган деген сөздү, ошол сүйлөмдү ким даярдап берген? Эми ал жооптуу кишилер бар да, ошолор сөзсүз чыгыш керек, анан кечирим сураш керек медиктерден, анан шарт түзүш керек. Азыр биринчи азыр деле мына өлкө боюнча бизге спецформа жетишпей атат, айлыктарыбыз эмне, биз содержанияга кетип атабыз деген ушунчалык дарыгерлердин проблемасы чоң. Аларды сөзсүз чечип бериш керек. 79 дарыгер орду деген башка өлкөлөр менен салыштырбаш керек. Кыргызстан үчүн бул мындай чоң көрсөткүч. Тажылуу вирус көп катталып жаткан аймактарга Бишкектен дарыгерлердин дагы 2 бригадасы жөнөп кетти. Саламаттыкты сактоо министринин маалыматына караганда, 13 апрелде жөнөп кеткен медицина кызматкерлери Ош жана Баткен облустарында бир айдан иштешет. Ал жакка өз ыктыяры менен кетишкенин маалымдаган министрлик бригаданын курамында инфекционисттер, эпидемиологтор, анестезиологтор жана реаниматологтор бар экенин кошумчалады. Алар аймактардагы кесиптештерине COVID-19 илдетинин алдын алуу жана дарылоо иштерине жардамдашат. Буга чейин Бишкектен эпидемиологиялык абал оорлогон аймактарга 4 бригада кеткен. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов өзгөчө кырдаал жана өзгөчө абал режимдерин узартууну сунуштады. Бул тууралуу ал бүгүн 13 апрелде президент Сооронбай Жээнбеков менен болгон жолугушуусунда айтты. Маалыматты президенттик аппараттын басма сөз кызматы кабарлады. Белгилүү болгондой, Боронов тажылуу вирус менен ооругандардын саны күн санап өсүп, дүйнөдөгү жана коңшу өлкөлөрдөгү кырдаалдарды эске алуу менен республикалык ыкчам штабтын атынан медицина адистеринин анализине таянып, айрым шаарларда жана райондордо өзгөчө кырдаал жана өзгөчө абал режимдерин узартуу мүмкүнчүлүгүн кароо жөнүндө сунуш берди. Бул чара инфекциянын мындан ары жайылышын болтурбоо үчүн адамдар ортосундагы социалдык карым-катнашты азайтуу зарылдыгы менен шартталган деп айтылат маалыматта.
Ош шаарында өзгөчө абал жарыяланганданан бери шаардык мэрия, укук коргоо органдары, ооруканалар күчөтүлгөн тартипте иштеп жатат. Шаар мэри Талайбек Сарыбашев кырдаалды көзөмөлгө алып, көйгөйлөрдү өз убагында чечүү аракетинде. Аз камсыз болгон үй бүлөлөргө кырдаалда муктаждыгы жаралган жарандарга мүмкүнчүлүгү чектелгендерге азык-түлүктөн жардам көрсөтүү тынымсыз уланып, 10,500 ашуун үй бүлөгө азык-түлүк таратылды. Вируска кабылган ооруларды карап жаткан медицина кызматкерлеринин үй бүлөсүнө мэрия тарабынан азык-түлүк жеткирилип, такай кабар алып туруу тапшырмасы берилген. Ооруканалардагы көйгөйлөрдү чечүү жолдору да каралып, медициналык атайын формалар, беткаптар жана тиешелүү жардамдар берилүүдө. Ош шаардык бийлигинин иш аракеттери тууралуу алдыдагы материалда. Учурда тажылуу вирус пандемиясына байланыштуу өлкөбүздө өзгөчө кырдаал өкүм сүрсө, ал эми Бишкек, Ош, Жалал-Абад шаарлары жана Карасу, Нукат, Сузак райондорунда өзгөчө абал жарыяланган. Мына ушундай оор шарттарда жергиликтүү бийлик жетекчилеринин айрымдары жогору жактан гана көрсөтмө алып, өз алдынча иш алып баруулары алда канча алсыз болсо, алардын арасынан Ош шаарынын мэринин алгылыктуу иштери алкууга арзыйт. Алгач тажылуу вирустун апааты өлкөбүзгө коркунуч жараткан туштан тарта мэр Талайбек Сарыбашев алдын алуу иш чараларына билек түрүп киришти. Бүтүндө шаар бийлигинин тийиштүү түзүмдөрүнүн жетекчилерин чукул кырдаалда иш алып барууга тартып, жергиликтүү бийликтин ыкчам аракеттеги иш чараларын белгилеп, Ош шаарынын булуң бурчугун түрө кыдырып, айрыкча соода сатык жайларындагы бааларды катуу көзөмөлгө алып, кызыл кулактыкка жол бербей, шаар тургундарын дүрбөлөңгө түшүрбөгөнгө жетиштүү аракеттерди көрдү. Буга чейин дагы бир топ жардамдар берилди. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мына Ош шаарынын ичинде бүгүнкү күндө башка региондордон келген жарандарыбыз дагы көп жашагандары аныкталып атат. Мына бүгүнкү күндө ушул биздин комиссия тактаган аз камсыз болгон үй бүлөлөрдө 600 ашык үй бүлөнү тактаса, мына бүгүнкү күндө бизге шаарда кайрылгандар мына 2000 ашык ушул шаардагы жашаган жардамга муктаж үй бүлөлөр кайрылып атат. Бүгүнкү күндө ар бир квартальный комитеттер, мактын жетекчилери, комиссия иштеп аныктап атат. Кимдер ушу жардамга муктаж үй бүлөлөрдү. Ушуну биз дагы тапшырма коюп атабыз. Дыккат изилдеп, ушу жардамга муктаж бүгүнкү күндө үйүндө ушу уну жок, наны жок адамдарга мына калыс адилеттүү бөлүштүрүүн тапшырманы бердик. Ошону менен катар шаардагы ооруканалар жана андагы медицина кызматкерлери менен бардык иштиктүү абалды жөнгө салып, тиешелүү шарттарды камдоо өз маалында кылдат жүргүзүлдү. Шарт мэриянын атынан чоң ыраазычылык билдирем мына Шаят мырза баш болуп жамаатыңарга. Мына эми жакшы иштеп келгиле. Мына биз болсок силерге кандай эмне керек болсо баардыгын жардамды берип турабыз. Мына бүгүнкү күндө эми мына коомдук транспорттор токтоттук, бирок жалпы шаардагы медиктерге биринчи очу шартты түшүрөйлү деп областтык ооруканаларга кошулуп шаардык мэрия мына 28 автобусту коюп бердик да. Бензиндин стопливолорун шаардык мэрия куюп берип атабыз. Эмне кылсак экен, кандай жардам кылсак экен деп анан шаардыктардан сурадык эле. Эмне жетишпейт десек, ушу алар азыр баягы медикерлер кие турган формалар жетишпейт деп эле. Анан шаардык мэриянын эсебинен биз дагы заказ бердик эле, бир келе башталды. Алды мына 1700 сапат турак деп мына өзүнөн карадык да, биз баягы сапатсыз менен эле заказ берип алып алып атабыз. Очкилери дагы азыр Жалал абадтан келатат. Көпчүлүк учурда жергиликтүү бийликтин жетекчилеринин дароо жоопкерчиликти өз мойнуна алып, маселени ыкчам туура жака чече алышпагандыктарынан бүтүндөй жогорку өлкө жетекчилерине терс сын пикирлер айтылып келет. Андыктан Талайбек Сарыбашевке окшогон иш белги, тажрыйбалуу жетекчилер жер жерлерде көп болгондо, жогорку бийликтин дарегине да сын пикирлер аз айтылмак. Бүгүнкү күн мына ушундай жаңылыктар менен коштолду. Программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.